Кутмандуу кечиңиздер менен назарыңыздарда Нарын жаңылыктар маалымат программасы. Аны мен жаз куруусу Балиев Алпарам бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Салык кылдетинен сактаныңыз. Эмдөөдөн өтүү эмне үчүн маанилүү? Сироз күткөн эмлестер, сироз анаин карцинома деп коюп, сарак печени. Ага жеткенден уже пересадка. Жашоо кандай студент? Студенттер жатаканасынын абалы канааттандырабы? Кичине кыйынчылыктар бар. Кайрыба аккуулардын канаттарын ал менен жазыла элек барактарым. Акын жана журналист Гүлжамиля Шакированы эскерели. Ыр эле жазбастан кол өнөрчүлүк жагы да мыкты экен. Президент Садыр Жапаров менен расмий иш сапары менен келген Россиянын президенти Владимир Путиндин расмий жолугушуусу өттү. Алар Чыа мамлекеттик резиденциясында мрамор чатырдын астында Кыргызстан жана Россиянын мамлекеттик желектери илинип, пардактуу кароо тизилип, килемдер төшөлдү. Өлкө лидерлери саламдашкандан кийин Кыргызстан менен Россиянын мамлекеттик гимндери жаңырып, пардактуу кароо ротасынын командиринин рапортунан соң мамлекет башчылары түзүмдү кыдырып чыгышты. Андан ары Садыр Жапаров менен Владимир Путин өздөрүнүн расмий делегацияларынын мүчөлөрү менен тааныштырып, андан кийин ардактуу кароолдун аскер кызматкерлери мамлекет башчыларынын астынан салтанаттуу өтүштү. Ошондой эле Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин эки өлкө ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк жана союздаштык мамилелерди чиңдөөгө, Евразия мейкиндигинде интеграциялык процесстерди өнүктүрүүгө кошкон олуттуу салымы үчүн президент Садыр Жапаровко Россия Федерациясынын мамлекеттик сыйлыгы ардак орденин тапшырды. Акыркы жылдары калк арасынан боор оорусу менен жабыркагандардын саны көбөйгөндүгү байкалган. Алып айтсак, жыл башынан бери Нарын шаары менен Нарын районунан 128 адамдан дарт аныкталса, дагы 200-дөн ашык адам дарыгерлердин көзөмөлүндө. Мунун ичинен бир адам Индия өлкөсүнө барып боорун алмаштырып келген. Бирок дартка кабылгандардын саны мындан дагы көп болушу мүмкүн дешет адистер. Андыктан калк саламаттыгын сактоодогу башкы маселе эмдөө дөн өтүү дешет адистер. Бул тууралуу кесиптешим Жапара Садыкказиева кеп кылат. Дарылар ичкенден бери баягы жалактар азайып, кайсыларын жоголду баягы муртакы жалактардын ичи. Нарын шаарынын тургуну Айгүл айым акыркы 2 жылдан бери сары корусунун Б түрү менен жабыркап дарыланып келет. Айына дарыгердин текшерүүсүнөн өтүп, керектүү дары-дармектерди алып турат. Буга чейин саламаттыгын сактоого оңбогондой каражат кетирсе, 5 айдан бери акысыз дарыланууда. Анткени өлкө казынасынан бейтаптар үчүн каражат бөлүндү. Анан эми чөнтөккө каражатка байланыштуу кээде алып кээде албай калганда көрсө бул дарыны үзбөй ичиш керек экен. Анан бекерге өткөндөн бери мына уже 5-чи дарын алган атам бүгүн. Жакшы, анткени бекер болуп калды бардыгы. Бая бир кезде 14-17 миң алганын бардыгы азыр бекер. Анализдерди тапшырганда да 5-6 миң кетчү. Алардын баарын бекер тапшырып, бүгүнкү күндө буюрса ден соолугум жакшы. Бүгүн мына көрүнүп врачка жакшы натыйжалар берип аткан. Маалымат үчүн айтсак, Нарын шаары менен Нарын районунан сары корустан жабыркаган 214 адам дарыгерлердин көзөмөлүндө турат. Тилекке каршы оорунун кулачы кенен жайылып, шаар менен райондон жыл башынан бери 128 адамдан илдет табылган. Дарт кан жана жыныстык жол аркылуу жугуп, эрте дарыланбаса адам өмүрү үчүн кооптуу. Курч карбаган оорулар жакшы ал саргарып кетип, шалдыратып уже төшөккө жатканга мажбур болот дагы, алар ооруканага жатат дагы, аяккандан кийин часта өнөкөт көтпөйт. Ал жакшы. Ошо менен вирусту да токтоп калышы мүмкүн. Ал эми айрымда хронскийлер дегенибиз ал жанын кыйнабайт, жугузуп алып жүрө берет. Биз бул ооруганын баарын өздөрү кайрылган жок. Ошонун баарын текшергенин таап атабыз да. Ал билинбей организмде вирус жүрө берет да жүрө берет. Анан акырындык менен печенди жабыркатып, анан хронскийге өтүп сироз күткөндөн эми байкалып калатат. А сироз күткөндө эми билесиздер, сироз анаин карцинома деп коюп, сарак печени. Ага жеткенден кийин уже пересадка. Ал канчалык акча? Оорну сакайтуудан мурда алдын алуу алда канча жеңил экендиги талашсыз. Мындан улам өмүр сакчылары көчмө мобилдик клиника менен жер жерлерди кыдырып, калкты текшерүү менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Эми это вирустук гепатит оорулары баарыңыздар билгендей ушул жыл аябай негизи көбөйүп атат. Эми көбөйгөн себеби бул выявление жакшы болуп атат деп ойлойм. Анан медициналык кызматкерлер бүгүнкү күндө баары обученный окуп, атайын даярданып, жер жеринде ар бир үй бүлөлүк дарыгер топторунда фельдшер акшер пункттарда жер жеринде
алдын алуу иштерин жүргүзүп жатышат. Бул ауылдын алдын алуу иштери местный администрация менен, мэрия менен тегерек стол уюштуруп, же болбосо бизде мына 22-нчы жылы министрликтин буйругу чыккан активный патронаж боюнча үйүмө үй кыдырып, медайымдар, дарыгерлер барып ошо үйүнөн дагы алдын алуу иш-чараларды жүргүзүп жатышат. Ар бир жаранды өз ден соолугуна кам көрүү боюнча чакырат элем, келип ошо диагностикадан өтүп өз ооруларын билүү боюнча чакырат элем дайыр жолу. Адистердин айтымында жыл өткөн сайын боор оорусуна кабылгандардын саны өсүш берүүдө. Мындан улам абалды жөнгө салууга карата жыл башынан бери калкты эмдөөдөн өткөрүүгө карата Нарын облусуна 12350 вакцина берилген. Бүгүнкү күнгө чейин 7325 адам вакцинанын биринчи экинчи дозаларын алган. Андыктан дарыгерлер калкты эмдөөдөн өтүүгө чакырат. Чыпара Садыкказиева, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Күрүч жыйноо өнөктүгү аяктап калды. Дыйкандар жаз бою талбаган аракет менен өстүргөн шалыларын коромжуга учуратпай жыйноо аракетин көрүштү. Учурда 80% күрүч жыйналып бүткөн. Даамдуу күрүч менен даңкталган Кадамжай районунун Ак Турпа кайыл аймагындагы эмгек талаасынан кезектеги репортаж. Махамат Пирмамат уулу бул жылы 3 гектар аянтка шал айдаган. Дыйкандын негизги кирешеси дал ушул күрүчтөн келип түшкөндүктөн мол түшүм үчүн өз убагында кам көрүүнү колго алган. Эми минтип эмгектин акыбети кайтып түшүмдүүлүк жогору. Гектарынан 2-3 тоннадан түшүм алууну мерчемдеп турат. Түшүмдүүлүк жакшы, Кудайга шүгүр. Жылдарга караганда жакшы алыш үчүн багыда да арсыздеш керек, багыда туулу калыш керек. Көптөн күткөн элдин талабы ишке ашып, учурда күрүч талааларында заманбап комбайндар иштеп жатат. Бул өз кезегинде убакытты үнөмдөө менен дыйкандар үчүн бир топ эле ыңгайлуу. Мурда маш техникалар, спец техникалар келиштин бир топ жылдын кыйынчылыгы элге. Колду өтө кыйынчылык менен жыйыштырышат эле. 20-30 адамдап келип, 1 гектарды зорго жыйнашылат эле. Азыр мына техникалар деген себептүү элге бир топ эле жеңилдик болду. Бир күндө 2 гектар тике турган болсо 2-2,5 гектар урсаң болот. Элибиз бир күндө 2 гектар жерине асфальт алып чыгып, курутканга жайышка немеси бар. А мурда 1 гектар жерибиз өзү бир жумада зорго чыгарат эдек. Колдо ооруп, комбайндарга салып, баягындай жөнөкөй иштеген бир. Күрүч өндүрүү талбаган эмгекти талап кылган жеңил эмес жумуш. Антияда кирешеси жакшы болоорун дыйкандар белгилешет. Жыйналган шалылар жакшылап кургатылган соң атайын ак жубаз деп аталган жайларга алынып барылып, акталып, тазаланып даяр болот. Бизде азыр Ак Турпа айыл өкмөтүдө 4200 гектар жерге шалы жайлады, 3500 гектар жерге шалы өстүрүлөт. Мына бүгүнкү күндө азыр күз айы болгонго байланыштуу тегиз дыйкандар ушул айдалган күрүчтөрдү жыйноо менен алектенишип, азыр жогоруда көрүп өткөнүңүздөрдөй бүт талааларда ошол шалы жыйноо менен дыйкандар алек. Үйүүчү майлардан жардам болуп турат, анан насыялар жеңилдетип берилген насыялардан мына айыл банктар менен дыйкандар иштешип ошону пайдаланышат. Бизде көбүнчө взрос, анан лазер. Анан биздин өзүнүн Ак Турпактын дээ жүрө күрүчү бар. Ошол баягы Ак Турпактан өзүбүздөн өндүрүлүп чыгарылган күрүч бар. Ошонун 3 сортуну көбүрөөк басымдуураак эгебиз. Ак Турпак күрүчү деген бренд менен сатылып жаткан күрүчтүн түрлөрү дал ушул Кадамжай районунун Бүргөндө өрөөнүндө өндүрүлөт. Өндүрүлгөн продукция ички базарларга жана кошуна Өзбекистан, Россия мамлекеттерине экспортолот. Жергиликтүү бийликтин айтымында алдыда дүйнөлүк ири компаниялар менен келишим түзүп, экспортту жандантуу аракетин жүзөгө ашыруу менен дыйкандардын кирешесин 2 эсеге көбөйтсө болот. Талас районуна караштуу Көк Кашат айылынан эли көксөп келген таза суу эми чыга баштады. Аталган айыл эли буга чейин кудуктун булганган суусун ичип келишкен. Айылга таза суу киргизүүгө Ислам өнүктүрүү банкы каржылык колдоо көрсөтүп, Аристен айылдагы таза суу менен камсыз кылуу долбоору аркылуу ишке ашырылды. Көк Кашат элинин кубанычы менен биздин чыгармачыл топ бөлүшүп келди.
Асхат Абдырасулов көк кашат айлана таза суу киргенине кубанып турган учуру. Ал буга чейин кудуктагы сууну пайдаланып келген. Ал суу кир болгондуктан суу тазалагычты колдонууга туура келген. Эми минтип айылга таза суу кирип, айлели ыраазы болуп турганын айтат. Таза суу келген биздин айылга жакшы болду. Аябай жакшы экен. Мисалы үчүн сөтөчсө да чыга берет. А мурда мотор менен болчу да. Бул атайын койдурганбыз. Таза суу бунун да алып алдык. Аябай таза экен. Ошо накип сак болот экен. Таза ичип отабыз буюрса жакшы, напор да жакшы аябай. Эми биздин айылга киргенде жакшы болду. Элдер баары эле. Көк кашат айылына таза суу киргизүү менен Керимбек ата таза суу муниципалдык ишканасы ачылды. Жергетел айыл аймагына караштуу көк кашат айылына таза суу киргизүүгө Ислам өнүктүрүү банкы каржылык колдоо көрсөткөн. Ошондой эле Аристин айылды таза суу менен камсыз кылуу долбоору аркылуу таза суу айылга тартылды. Ал эми Керимбек ата таза суу муниципалдык ишканасын Жумгал суу курулуш ачык акционердик коому куруп берген. Именно в Таласской области мы посетили Талас облусунан 3 айылга бардык. Алар 3 Коргон, Май жана Көк Кашат айылдары. Бүгүн Көк Кашаттагы долбоорубуз жыйынтыкталып, ачылышы болуп атат. Башка айылдарда да иштер жүрүп жатат. Долбоор аябай масштабдуу болгондуктан Кыргызстандагы айылдарга элге социалдык жактан жетишкендиктерди алып келет деп ишенебиз. Социальные выгоды для населения Кыргызстана. Көк кашат айылынын тургундары таза сууну 70 жылдан бери күтүп келишкен. 70 жыл күткөнбүз, 70 жылдан ашык. Мына балдар жерге эле калды. Бул балдардын келечеги. А биз эмне сууну ичип атык ага чейин? Жерден 6 метр жерден чыккан курунтой сууну ичтик. Септиктин сууну ичип аттык. Ар бир үйдө септик бар. Дааратканалардын сууну ичип аттык. Мына жерге эле калды. Азыр суу абдан таза. Рахмат ушул сууну чыгарып берген жана Ислам банкына, Ариске. Суу өмүрдүн булагы. Бул биздин жашообуздун, өмүрүбүздүн, ден соолугубуздун булагы. Суу айыл элинин ынтымагынын булагы. Ушул ачылган ишканабыз, ошону куруп берген жогоруда айтылган мамлекеттик ошондой эле эл аралык уюмдарга, ошондой эле курулуш мекемелерине жана айыл өкмөтүнө, райондун акимчилигинин кызматкерлерине ыраазычылык. Учурда Көк Кашат айылынын тургундары 70% таза суу менен камсыз болушту. Мындан ары да Жергетел айыл аймагындагы башка айылдарга дагы таза суу киргизүү иштери уланат. Долбоордун жалпы суммасы 49 999 сомго каржыланып атат. Андан кийин Кудай буюрса бул союз тараган мезгилден баштап ушу биздин Жергетел айыл аймагында, анын ичинде ушу Көк Кашат айылында ушу таза суубуз баягы илгери болгон скважина урдулары, бирок иштен чыгып калган эле да. Анан мынакей быйыл 2023-тө ошо иш башталып, элибизге таза суу берилип баштады. Мынакей элдин ден соолугун үчүн бул баягы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын баягы 25 маселеси бар да. Ошонун бир маселеси ошо элди таза суу менен камсыздоо болчу. Кудай буюрса ушул бир маселебиздин бир кичинекей бөлүгү ишке ашты. Өлкөдө айылдарда таза суунун жоктугу калк саламаттыгына кам көрүүдө орчундуу көйгөйлөрдүн бири болуп келген. Айылдарга таза сууну жеткирүүдө Аристин долбоордук көмөгү зор. Учурда Талас районунун калкынын 60%га жакыны таза суу менен камсыз болгон. Нарын шаарындагы жогорку окуу жайлардын бири болгон Сатыбалды Нааматов атындагы Нарын мамлекеттик университетинин алдында алыстан келген студенттер үчүн 70 орундуу жатакана бар. Мына ушул жатаканада жашаган жаштардын ыңгайлуу жашоосу үчүн окуу жай тарабынан шарттар түзүлүп берилүүдө. Бирок ошол эле маалда көйгөйлөр дагы жок эмес. Ал туурасында кесиптешим Эсенбек Сталбек уулу улантат. Студенттик жашоонун алгачкы күндөрүнөн тартып жатаканада жашап баштаган Бурусун Кеңешбекова Нарын мамлекеттик университетинин педагогика факультетинде биринчи курс. Жерлеги Актала районунун Байетов айылынан болгондуктан жатаканага жашоого туура келген. Айтымында бул жерде жашаган студенттер үчүн түзүлгөн шарттар жаман эмес. Тагыраагы жашоого зарыл деген баардык керек жарактар менен камсыздалган экен. Эки ай жашайм болбосо жакпаса кетем деп келгем да. Үйүмдөгүлөргө да айтып келгем ошентип.
Эгер жакпай калса чыгарасың ар квартирага депчи. Коркусам кетем мен деп. Өзүм коркок адаммын, анан көп мындай балдар менен көп сүйлөшөрбүм да анан. Ошем чоң байкелер бар, алар мынтип нөмөтөшөт, жаман сөз сүйлөй берет, эми мен көп нерсени көтөрө албайм анан. Ошен коркуп келген башында. Ан келгенден кийин жалаң өзүм менен кичүүлөр, өзүм менен теңдер болгондон кийин көнүшүп кеттик. Шарттар жакшы, жагат. Чындыгында мындан 5 жыл мурункуга салыштырмалуу жатакананын абалы кыйла эле жакшырыптыр. Тактап айтканда ашканасында студенттер үчүн муздаткычтардан тарта тамак-аш жасоо үчүн электр мештерине чейин коюлуп берилген. Ал эми кир кечесин жуу үчүн атайын кир жуучу жай уюштурулган. Бу жерде бардык шарттар каралган, душубуз бар, холодильник бар, кухнябыз бар. Бардык шарттар түзүлгөн, анан суу чыгат, баары эле жакшы да. Бирок ошол эле маалда көйгөйлөр да жок эмес. Тагырагы 70 орундуу жатаканада бир кишилик гана жуунуучу жай коюлуптур. Мындан улам студенттер өздөрүнө кам көрүүдө. Жуунуп таранууда узун кезекке турмай. Ал эми ар бир 4 бөлмө үчүн атайын курулган ажаткана жуунуучу бөлмөлөр эбакта эле иштен чыгып калган. Бияка жаңыдан эмне келдиң? 6 ай болуп калды. Шарттар кандай экен? Жакшы. Жакшы болгондо. Жакшы. Кичине кыйынчылыктар бар анан. Эми айылдан жаңыдан келген. Негизинен Нарын мамлекеттик университетинин алдында бир студенттик жатакана бар. Ал 70 орунга ылайыкташтырылган. Ал эми ага жашаган студенттер үчүн бир жылдык төлөм 8000 сомду түзөт экен. Эсенбек Сталбайгулу, Жеңиш Абдуллаев, жаңылыктар, Нарын шаары. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер УТРКнын Кыргыз радиосунун баяндамачысы, акын улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү маркум Гүлжамила Шакирова эскерилди. Акындын туулуп өскөн Актала районундагы маданият үйүндө анын элесине арналган поэзия кечеси өттү. Ошондой эле калемгердин өнөрдөгү өрнөктүү өмүр жолунда жетишкен сыйлыктары райондук тарых музейине тапшырылды. Мезгилсиз дүйнө салган акын Гүлжамила Шакированы эскерүүгө көп жылдан бери кыргыз журналистикасында үзөңгүлөш жүргөн кесиптештери, жердештери жана туугандары чогулду. Адабият дүйнөсүндө кайталангыс таланты, өзгөчө чыгармачылык өнөр канасы менен үлгү болгон акынды эскерген замандаштары кайрыба аккуулардын канаттарын, ал менин жазыла элек барактарым аттуу поэзия кечесин маркумдун туулуп өскөн жеринде уюштурушту. Аны менен катар Актала райондук тарых музейине акындын алган сыйлыктары, кол эмгектери коюлду. Ыр эле жазбастан кол өнөрчүлүк жагы да мыкты экен. Өзү ырдаганда да сумдук ырдап, өзүнүн ырларын, элдик ырларды ырдаганда, бирөөнү туура ырдаганда да керемет ырдачу. Талант деген ар тараптан таланты болот деген ушул Гүлжамилага бап келишет да. Эгер кыргыз аялы кандай касиеттерге ээ болуш керек деп бирөө сураса ушу Гүлжамиланы көрсөтүп тартынбай айтсак болот да. Акындын өнөрдөгү өрнөктүү өмүр жолун белгилеген замандаштары, жакындары, ал адамдык парасаты бийик, билими терең, мыкты журналист эле эмес, камкор бир тууган, мыкты дос, кеңешчи эле. 10 жыл уюштурулган булуучулар кайда эле деген ырчыларды аябай ушу жетектеп, түзүп, өзүнө из калтырып кеткендерине ушу эжем дагы эң ушу бактылуу адам экен деп дагы сезип атам. Ушунча дос күтүп, ушунча калемдеш күтүп, ушунча сиңди бир туугандарды күтүп, уш жерге кайра өзүн эске тартканына аябай чоң ыраазымын. Ыр устасы 30'дан ашуун ырга обон чыгарып, кыргыз радиосунун алтын казнасына алынган. Сапардагы каркыра, даанышман кеп, дил азык, Карайлава кан манастын тукуму аттуу ыр жыйнактары жарык көргөн. Акынга уктурууларды даярдоодогу артыкчылыгы үчүн УТРКнын мыкты журналисти диплому, КТРдин отличниги төш белгиси жана мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын ардак грамотасы берилген. Ошо радиого келип иштегенден бери дагы ошондон баштап эле таанычубуз. Ошол маалда эле жакшынакай китептерин чыгарып, ушунчалык билчүбүз Акталанын кызы экенин. Анан кийин ошо мен 2013 жылы ушу биздин бул ырчылар мурда кайда эле деген группага түшүп, ошондон бери көз өткөнчө бирге жүрдүк, бирге иштедик. Эл кыдырдык, жер кыдырдык.
Гүл Жамила Шакирова Токтогул атындагы Адабият музейинде улуттук илимий кызматкер, Республикалык кыргыз тили коомунун Энетил гезисинде кабарчы болуп иштеген. 1993 жылдан тарта УТРКнын кыргыз радиосунда Нуска, Бейпилтүн, Кыраакы кыргыз дүйнөсү, Илгеркиден Икая, Мен кыргызмын, Бейне аттуу программаларды даярдап эфирге чыгарган. Айжамал Болот кызы, Норус Абылаев, Нарын жаңылыктары. Ушуну менен Нарын жаңылыктар маалымат программасы жыйынтыктайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Амандыкта көрүшөлү.